Ош шаарынан эки бөлмөлүү ПСО батир издегендер барбы? Бүгүн биз сиздерге бул чыгарылышыбызда жалпы аянты 85 метр квадратты чапчыса, ал эми сатыла турган баасы 780 доллардан бааланып аткан ушул эки бөлмөлүү ПСО батирибизди тартып көрсөтөбүз. Дарегин сиздерге айтып өтөлү. Бул Усталардын көчөсү, тактап айтканда, мурунку аталышы Калелин, азыркы Амир Темур көчөсү, бул жагы Мамыров көчөсү менен кесилишкен жайы. Бурчта Голден Хаус курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдүн Миллениум турак жайы. Бул Амир Темур 9А дарегинде жайгашкан, А блогунда батирибиз. Дагы сиздер ылдыйкы дарбазадан кирип барганда, буюрса, даректи түшүндүрөбүз, андан кийин сөздү ичкериден улантабыз. Келе жатасыздарбы, ылдыйкы дарбазадан киргенде оң тарапка бурулгандагы биринчи подъездден жогору үчүнчү кабатка чыгып бара бересиздер. А бул жака көңүл бурсаңыздар, жаш балдар ойночу аянтча, беседкалары, мына футбол аянтчасы, бүт баардыгы бар. Мына жерге мына үй чөчөк, беседкалары, сөрү тапчандары орнотуп жаткан учур экен. Жүрүңүздөр эми, үчүнчү кабаттан буюрса жолугушканча. Мынакей, урматтуу достор, үчүнчү кабатка дагы чыгып келип калдык. Эки лифт буюрса сиздердин кызматыңыздарда. Лифттен чыгып эле сол тарапка бурула турган болсоңуздар, мына ушул жерде үч эшикти көрөсүздөр. Анын оң тараптагы биринчи эшиги сатыла турган батирибиздин эшиги. Мына кире бериш жайы. Жалпы 85 метр квадратты чапчыган бул батир өз кардарын күтүүдө. Анда мына ушул оң тараптан баштай берели. Бул жагы ажаткана болсо, анын жанында кладовкасы, кладовкадан кийинки бул зал, конок бөлмөсү. Бул ПСО квартира. Бул тарабы ошо ротбанк, шпаклевкага даяр, обойго даяр. Потолок болсо мына ушундай гипсокартон негизинде ар кандай формаларга келтирилип, софиттердин орду каралган, люстранын орду турат. Анан бул жагы панорамный үч көздүү терезе. Жакшы жерин айта турган болсок, бул жагы мына өзүңүздөр байкап тургандай Сулайман тоонун видинде. Кыскасын айтканда, өтө укмуш. Анан күн эртеден кечке чейин тийбесе дагы салкын, үй негизи кышында жылуу болот. Утепление болгон, газ, суу, свет бүт баардыгы келген. Жылуулук ушул келерки кышка толук берилет, агайын туугандар. Бул ортоңку бөлмөсү, ашканасы. Ашкана дагы тыпыйган, ушул эки бөлмөгө ылайыкташтырылган, бирок кенен десек дагы жаңылышпайбыз. Газ түтүкчөсү эсептегич менен орун алган, канализация түтүкчөлөрү бар. Анан эми электромонтаждар дагы бүт баардыгы бүткөрүлгөн. Бул жерде 40-50% элдер келип уже жашап жаткан учуру. Кийинки бул бөлмөбүз ата энелер уктоочу спальный. Узун туурасын болжол менен айта турган болсок, бир 7ге 3 чыгып калат. Мунун дагы мына өзүңүздөр көрүп тургандай потолоктору дайын, асты болсо мына ушундай сухой стяжка болгон. Бул жакта болсо жуунуучу ваннасы. Бир аз караңгы болуп турат эми, ошентсе дагы кенендиги кенен экен. Сиздерге насип кылсын. Техпаспорт бар, үчүнчү кабатта жайгашкан. Бул жанагындай газоблок, наркы берки менен болгон эмес, накта ушу бышкан кирпичтен курулган. Айланасында эми авто токтотмо жайлары, жаш балдар ойночу аянтчасы, бүт баардыгы бар. Келип жашай бересиздер. Ремонтко тапшырылган, техпаспорт бар. Аласыз, келесиз, ремонтту жасайсыз, жыргап жашайсыз. Бул жерде дээрлик, кандай десем, жанагы айтып өткөндөй эле, бир 50% эл уже көчүп келип жашап атат. Мына Амир Темур көчөсү менен Мамыров көчөсү быйыл буюрса чекчейип, сонун асфальтталат, эки тарабы тротуар болот, жашыл багы болот. Айтор, кыскасын айтканда, өтө укмуш сонун городок болот десем дагы жаңылышпайм. 800 жашоочу жашайт мына ушул айланада. Бул баардыгыңыздар билген Голден Хаус курулуш компаниясы курган Миллениум турак жайы, Амир Темур көчөсү 9А дарегинде жайгашкан. Келе бересиздер. Көчө тараптан дагы даректерди түшүндүңүздөр. Мен андан бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Ээсинин номери экран астында камтылган, өзүңүздөр чалып байланышып келе бересиздер. Жана баасын айтып өткөндөй эле, метр квадраты буюрса 780 доллардан. Жакшы түшүп берүү жолдору каралган, варианттары жок, накталай акчага сатылат. Аманчылыкта жолугушканча. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар жана ошондой эле ушундай батир издеп аткандар болсо, бул видеону жөнөтүп коюңуздар, агайын туугандар. Ассалому алейкум.